Атым Метью же кыргызча деген Медитбек. Мен Корпус Мира волонтермун. Мен 27 жаштамын. Мен Кыргызстанда 1,5 жылдан бери жашап иштейм. Анан азыр мен Нарын деген областта иштеп атам. Мен Корпус Мирага тапшыргам, анткени мурдачы мен чет мамлекетте жашаган эмесмин, чет мамлекетте иштеген эмесмин. Анан мен бияка келгенге чейин мен ушундай деп ойлогом: эгер мен чет мамлекетке көчүп иштесем, мага аябай жакшы тажрыйба болот. Анан ошол үчүн мен Корпус Мирага тапшырып, анан азыр мен биякта иштеп атам. Андан башка негизинде мен кишилерге жардам бергенди аябай жакшы көрөм. Мен англис тил окутканды аябай жакшы көрөм. Биякта мен англис тил мугалим болуп иштейм. Анан негизинде англис тил мугалим болуп иштеген волонтерлор коомчулук мектептеги мугалимдер менен иштешет. Анан биз менен иштегенден алар жаңы англис тили окутканын методологиясы жөнүндө үйрөнүшөт. Алар сабак планды жазганды үйрөнүшөт. Анан мен болсо, менин чогуу иштегеним менен тренингдер англис тил окутканын методологиясы боюнча өтөм. Менин чогуу иштегеним Үмүт деген кыз болот. Жумуштан башка Үмүт менин эң жакын кыргыз досум болот. Меня зовут Умут, я учитель английского языка. Мой общий педагогический стаж 5 лет, а в школе я работаю 2 года. Я работаю с волонтером. Работать волонтером очень интересно. Я работаю с Медом, он очень хороший и добрый человек. Он постоянно мне помогает. Постоянно мы вместе пишем план урока и постоянно мы проводим уроки. После уроков мы проводим внеклассные кружки. Иногда мы совместно проводим тренинги для учителей. И я получаю новую методику.